Бир таланты бар, жакшынакай мынакей, колунан көөрү төгүлгөн, бул устачылыкта жайы бар. Кыргыздын мынакей жакшынакай үч кыл комузун жакшы баягы жасайт экен, колунан көөрү төгүлгөн агабыз экен. Сыйлыгыңыз кут болсун, ага, бар болуңуз, аман болуңуз. Рахмат сиздерге. Эми Азыр дагы айтайын сиздерге, ушул жерде келип отурганда мына биздин Жыргалбек Пазылов агайыбыз менен мына Мунира Шамырзаева эжекебиздин сыйлыктары үйдө калып кетиптир. Капа болбоңуздар, ошону сиздерге айтып коеюн, мына жерде берилбей калды, капа болбоңуздар. Капа болбой жок. Эже, бери карап койчу, капа болбой жоксузбу? Болду, болду, азаматсыздар, капа болбой жок. Капа болом дегендердин баардыгын группадан сызабыз, башка группага которобуз. Эми, ардактуу агайын туугандар, мынакей биз кимдин сарайында отурабыз, кайсы жерде отурабыз? Бизди саат 12ден баштап ушунчалык деңгээлге чейин кабыл алган, ушундай жакшы маанай менен, жакшынакай колунан келген жакшынакай дасторконун жасап, бизди сыйлап тосуп алган ушул Чамгарактын ээси, ушул Хан Кошойдун ээси, мынакей Нурманбет деген мырзабыз мына ушул жерде. Өзү дагы Кыргызстанга белгилүү жакшы бир тамада, ырчы, уюштуруучулук жайы бар. Ошону менен бирге эле азыр булар, сиз толкунданып жибербедиңизби мени? Анан силер кетип калат экен деп эле шашып атам. Бир биягын айта калып, бул жагын айта калып, тура калсаң эле жаман болуп атам. Отургулачы, алып чыккыла да, пакеттегин кайра жейбиз, болгула. Анан ушул жердеги биздин мынакей хозяйкасы, Нурманбеттин келинчеги Гүлзатка дагы терең ыраазычылык айтабыз. Анын баарына ыраазычылык айтайлы, бирок ошонун алдында азыр бир сөз берип коюшум керек. Мына Пазылов агабыздын эми негизи ушундай да, мынакей кыргыздарда кечиккен адам баардык жерде кеч калып калат. Ошон үчүн мүмкүн болушунча бир саат эрте келген адам дайыма ийгиликке жетишет, ийгиликтүү да жүрөт. Эми агабыз айтты, пробкада туруп калдым деди, кечиримдүү. Агайдын жакшы бир белеги бар экен, жакшы бир сөзү бар экен, ошону угуп коелу. Урматтуу Жети Тубан достору, мына бүгүн сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Албетте, ушу чет жерде жүрсө дагы, ушу элибиздин, улутубуздун баардык немелерин ойлоп, ушундай кабыл менен, чебердик менен ушу Жети Тубан достордун башын бириктирип, ушундай аракетчилигине чоң ыраазычылык билдиребиз. Дайым ушу иш илгери боло берсин, ушундай кыздарыбыз көбөйө берсин, баарыңыздардын калемиңиздер курчуй берсин, талантыңыздар өрчүй берсин. Эми бир ырдап койсом болобу, болбойбу? Комуз менен болду. Канчалык.